Бар. Представь вас. Машиналарды прицеп койсоң. Молдо Шакир. Молдо Шакир? Э. 90. О, мен неме атаң? Вали. Вали. Аманбысыз? Саламат жүрөсүңбү? Иманыңыз саламат болсун. Шүгүр, аба. Кудайды багыр дубаңыздар менен. Баракалла, баракалла. Иншалла. Я Алла. Алла разы болсун. Салам алейкум. Баракалла. Шамшат ата, кандайсыз? О. Кандайсыз? Дамдуусузбу? Жакшы. Тынчсызбы? Ким бар, мен бар, Куда кубат берсе. Таныдыңызбы? Отлично. İmameden taşıp. Ye! Жолумду бар. Кандайсыз? Молодец, молодец. Толук 5 буюрса. А, конечно. Неме, неме, адам аты ким эди? Hasamidin. Asamidin. Сен адың? Имамидин. Мамат. Молодец. Жакшы, жакшы. Саламат жүргүн. Бишкектен келдик, о былтыргыдай көп адам менен келдик. Былтыргыдай мына бир 7-8 ушу бишкектик туугандар менен сиздин майрамды куттуктап келдик. Былтыргы билесиз да? Он эң туура. Эң туурабы? Эң туура. Ha, ошо. Молодец, молодец. Келиңиздер. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, аба? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Майрамыңыз менен. Барчага бар болосуң. Мен ал Күндүдө Ташболот аганын небереси болом, Айдеркенден болом. Шарип балбан деген. Дамдыбысыз? Кудайга шүгүр. Кайерде жашайсың? Мен Бишкекте турам. Бишкекте иштейм. О чем заключается? А, В чем заключается? Бизнесмен, бизнесмен. Неме, мына Азамидин неме баласы окшош да. Ошо, ошо, ошо. Аты. Бул күчтүүрагы. Ай, молодец, молодец. Бизден ушундай азаматтар чыгыш керек. Түштүк оранында Баткен району боюнча Кадам жайларынан эң андай ушундай азамат жигиттер пайда болуш керек. Элге кызмат кыла турган Рахмат, рахмат. Ошо жигиттерден болуш керек. сизди куттуктап, дубаңызды алайын деп келдик да. Баракалла, баракалла. 97нин баласы отурам секин. Кудай кааласа. Канча бул жашыңа? О, 97ге чыксаң. Мен Кеңеш Баткен УУДдан келдим. Каяктан? Баткен УУД милицияканадан. Начальник штаб. Баткенский область. УУД, УУД, область башкармалыгы. Нурпазылович. Күлгөндөн болом, Нурпазыл ажынын баласы. Нурбазынын баласы. А, He, başka. Бул эми өзүнүн жашын тааныйт да бул. Нурбазынан күлгөндө. Ошондо атай келгенден кийин колун кармап 97ге Мен чыккан. менен я Кийин аны арман кыласыздар кийин. тууганчылык амма. Салам алейкум. Oldu Erik. Дамдуусуз? Я жата бериңиз. Майрамыңыз менен. Саламат болуң. Мен атым Салим. Будущий губернатор, Мен бывший аким. Мурдагы Кадамжайда акимимин. Жошуктагы паттакени боласызмы? Неме, жошто паттан. Жошуктагы ошо боласың. Бригадир болуп. Бригадир болуп жүргөн. Билем. Прекрасно. Баардыгын тааныйсыз. Билем, ошо айтып атам. Мен ага айтып атам, өзүнүн курамын тааныйт да дейм. Биз өзүбүздү айтсак каяктан тааныйт дегенсиз. Атың ким деди? Талип мен атым. Талип. He. Абдиталип. Абди Талип, Талип. Ай, энди атаңарды мен биле жүрдүм деди. Ооба. Силер эми жаш убакытта. Айтасыз. Ама 98ге кириш. Кан төгүлүп атты. Миллиондогон адам солдат өлүп атты. Бири калласы ыргып кеткен, бири пачасы ишип кеткен, бири буту сынып кеткен, пачак болуп майдаланып кеткен адамдар жаткан, тирилей көмүп аткан Гитлердин кылган иштери, карнын жарып, бойдо бар аялдар жарып таштаган көрдүк. Туура. Көрдүк. Көрдүк, үстүгө барып калдык. Анан кийин канчаки болсо дагы менин сөөгүм чыякты катан баштан жаратыган, таңып алган башта. Буттан жаратыган, ону да байлап алган. Мен атамдан, энемден дуа алып келгем. Жеңиш менен келгин деген сөздүн эшиткенмин. Ама кайтып келишимди ойлогон эмес экенмин. Кудай кааласа, ата эне сиздерди дубаңыздар менен барып сак саламат келермин деген аттанып, белди байлап, Воронеж шаарынан Жүзөнкүл Чабаков менен согушка бирге келгенмин. Мындан да энди тарыхый, ону майдалап отурсак, икисини жазып отурсак, Курманбек агай, Аскар немелерин жазып, кандай бизге кыйынчылыктар алып келгендерин жазып отур. А бир чоң Түгөлбайдын алиги «Биз заман кишилер» деген романында эле окуган 1,5 килолук китеп аттуу филология факультетин университетте 50-жылы бүттүм. 50-жылы Юнучалиев деген ректор бар эле. Болот Юнучалиев. Болот Юнучалиев өтүп кетти. Анан бир күн о эшитиптир да, ушу Кадамжай районунда неме окуучу барбы десе, бир окуучу жүрөт дептир. А бир күн Юнучалиев чакырып калды. Окутса кыйын. Мына мен тогуз эмеден окуштан айдап эле чыкты. Бир нарушение кылдым экен деп барсам, отур, оолум, деди. Отурдум. О середе айда Кызыл деген жер бар экен. Кызыл Булакта Болдон Нияз деген акын болгон экен. Жазуучу болгон экен. Ушунан кабарың барбы деди. Жок, мен кабарым жок дедим. Шунун китептери керек. Табылар бекен, жок бекен дедим. Аны да билбейм дедим. Мен Молдон Нияз деп эшиткенмин, китептерин алып окуп жүрүшкөндөрүн билемин дедим. Кимде калган, кимде жок билбейм дедим. Бул көрсө, Кызыл Мол Эрмек деген бар. Мен чоң атам болот. А? Мен чоң атам болот. Мен ошонун баласымын мен. Небересимин мен. Я? Мол Мол Эрмек. Эрмек. Мол Эрмек менен Мырзахалилди билесизби? А? Ошонун баласынын баласымын мен. Анамды карайын. О. О Дооран деген чоң атаң бар эди. Мен менен согушка кеткен. Ол киши өтүп кетти. Өтүп кетти. Каякта калып кетти да, кебеди. Кабады, кебеди. Анан кийин дагы Бола Имарали дегенден сураштырып көрөлүк деп. Мол Эрмектен сураса, коркуп, жок, мен ондай китепти билбейм дептир. Молдо Нияз дегенди тааныбайм, билбейм деп коюптур. О да. Өзү келип айтса, бүтүн аксакалдан сураштырып, сүрөштүрүп, акыры Молдо Нияз, ол биз чатагыбыз жок. Ошонун керектүү жерин гана биз жазып, элге таркатабыз. Кандай нерселерди жазган, кандай неме кылган, баардыгын ушу биз карама каршы сөздөрүнүн баарын алып таштайбыз дагы, печатка берип жарыя кылабыз. Бул биринчи Кыргызстанда жазуучу Молдо Нияз экен турбайбы. Эмне үчүн? Хамда Хакимзада Ниязи деп жазылган. Коконда печатканасы бар экен, ошондо иштеген Хамда баласы. Молдо Нияздын баласы турбайбы. Хамда Хакимзада Ниязи. Деп койгон. Эстеликтерде ошентип жазылган. Шаймарданда турганда. Азыр ону пачактап жатса керек. Азыр бузулуп кетиптир. Бай немелер, күмбөзү. Күмбөз, я. Шамшы ата. А. Биз эгер туура көрсөңүз, мына коноктор менен Бишкектен бери келбедикпи? А. Былтыркы жылы дагы ушул сиздин өзүңүздү урматтап, сиздин жашыңызды урматтап, сиздердин ушул биздин кыргыз элиге деги эле дүйнөдөгү тынчтыкты алып келгендигиңиздерди урматтап, ошого урмат сый көрсөтүп, анан өзүбүздүн жердеш аталарыбыз деп куттуктап келгендек, билесиз. Баракелде. Ошого быйыл дагы бир ушуну салтка айландырып куттуктап келдик. Рахмат. Ошого биз буну берейин дагы, бул билесиз, баягы буну алып сиз чөнтөккө салгансыз. Кана ошол баягы чөнтөктү эме көйнөк. Ошол чөнтөктү көйнөккө салыңыз дагы, бизди мына конокторго, баардыгыбызга бир дуба бериңиз. Биз дагы сиздин жашыңызды кеминде жашайлы. Кудай Таалам сизге дагы дагы өмүр берсин. Кылымды ашыңыз. Ошо сиздерге окшогон эсиде калган, сиз айтып атпайсызбы, тарых энциклопедия деп. Ушулар ушу уккан сайын жаңырат. А укпай калса, кимден жаңырат? Албетте. Ошого бир дубаңызды бериңиз, Шамшы ата. Шуну менен биз дагы жол жүрөйлү. О сиздердин араңыздардан Кочкорбай ата менен Шаны ата бар деп Уч Коргондон, билесизби? Ошону менен бул ак турпак Миң Чынардагы Кочкорбай ата кайтыш болуп кетиптир. Биз ошолорго да куран окутуп кайттык. Азыр ошолорго дагы барабыз анан. Машина мененбисиңер? А, ошого. Кеч кирип калдыбы? Э, кеч кирди, эми башка чарабыз жок, кайтып биз Бишкекке кайтышыбыз керек. Я Алла, я. Ошого бир дуа бериңиз. Эме? Шуну менен кайтайлы, ата. Жүргөн жолуңар Амин. шүдүр болсун. Амин. Шүдүр болсун. Амин. Бек ата, жакшы жолуңар менен түп түз бара турган жериңерге сак саламат жетип, ошол кишилердин дагы дуа беришин кабыл алып, жолдо кайтышыңарга сак саламатчылык тилейм. Амин. Жакшы сак саламатчылык менен эсен аман ордуңуздарга барып иштешке мен түбөлүккө таярмын. Амин. Аллаху акбар. Чай. Болуптур, ата, чай ичтик, болуптур, аман туруңуз, тынч туруңуз. Шакирада. Доптур. Кетип.